Эгерде жанагындай бош жаткан каксоо жерлер болсо, жанагындай капельный орошениянын негизинде ушуларды өстүрүп алсак болот. 3 жыл гана суу карабыз. 3 жылдан кийин муну суу караштын кажети жок, урматтуу жолдоштор. Дагы мага боло турган суроолор болсо берсеңиздер боло берет. Себеби мен кыскача айтып коеюн. Досума микрофон керек жок экен. Эме болуп атат да, азыр интернеттен карап атабыз. Бул бакты жана 25 метр өтөт деп эле угуп атабыз, бирок ошонун өткөнү жок да. Бүт эле чыгып туруп, дарак болуп эле могу жака чыгып туруп күлүп кеткен да. Мен көрө албай атам ошону. Интернетте 25 метровой немени. Товазан кетер. Мына былтыр алып келип 10 отурмуз да. метрликтер бардыр, бирок андан бийиктер жок болду. Мен сага айтайын. Былтыр мен алганымда мына алып келтиргенимде канчадан алдыңыз? Былтыр 250ден алганбыз. Бир күн ачтым, 250ден алып келдим. Ушуну алып келтирип стаканчиктерге отургуздук. Где-то 21 мартта отургуздук, 19 майда жерге отургуздук, 20 сантиметрлик менен. Ошондо где-то сентябрь немесинде алды 6 метрге чейин өсүп. Жоондугу мына ушундай. Билектей болду да. Мына Жаншеке бул боюнча сүрөттөр. Мына ушул менин полемде болуп аткан эле. Коюп неме отурсаңыз? Мына акыркы немесиндегилер ушул. Күздө жаңы немес жалбырап түшүп аткан мезгилде бул базар коргондун Ахман водохранилищанын чекесинде атайын 35 жерге питомник кылам, 35 соток жерге.